Ат üstünde çağa paratıp жердеги тыйындарды шамдагайлык менен эңип кетүү үчүн чавандес көрөгөч болушу керек. Аны менен кошо чапкан күлүгү да ээсине ыктап, тыйынды көз ирмемде илип кетүүгө көп даярдыктан өтөт. Бул ирет эпчил чавандестерден тандалган курама топ Астанада баш пайыга үчүн ат салышат. Кудай буйруса эртең аттарыбызды салып беребиз, өзүбүз 7 күнү барабыз буйруса. Аттарыбызды эле даярдап атабыз, азыр аттарыбыз менен элек 7-синде аман эсен Астанага жетсек, аерден да даярданабыз, талыкпас эмгек кылабыз. Ошо Кыргызстандын атынан бараткандан кийин кичине болсо да өзүбүздүн талымыбызды кошуп ошо Кыргызстандын желегин желбиретебиз деген ой менен бартабыз. Ошо өзүм көнгөн ат, өзүм айылда даярданып тыйын эңип үйрөтүп алгам. Ошо бойдон өзүм ушун менен алып бардым. Көнгөн аттын эле. Аттын сырын билесиң да, каяктан эмнетип кетет. Атяка барганда жербеп, ат кармаганда алардын аттын сырын билгенче эле ошо оюн башталып калып атат, жетишпей калып атабыз да. Тыйнеңмей ат оюндарынын эң татал түрү болуп саналат. Кыргыздын улуттук оюну катары той аштарда ойнолуп, эпчил чавандестер баш пайгелерди багындырышкан. Кыргыз спортчулары буга чейин далай эл аралык мелдештерге катышып, тажрыйбасы мыкты спортчу катары таймашып келет. Буга чейин ушу көлдө жүрдүк, сбор өтүп. 3 түрү менен 5 белес, 7 кут, кошколас. Кошколас 3 түрү менен өтөт. Үчөөнө 3 спортсмен баратат. Балдарыбыз болсо 7-сентябрда учат, аттарыбыз болсо эртең кетет. Ушул общий ушу тыйындар тизилгенде ушу 7 секунд берилет. Ушу 7 секундта канча тыйынды эңип кетсе, ошончо балл берилет да. Тыйын эңүүгө маш болгон аттар киши канчалык эңкейип баратса да мүдүрүлүп кетпестен түз таскагынан жазбай кетиши керек. Оюндун шарты боюнча эңип алынган тыйындардын саны менен гана эмес, чавандестин ийкемдүүлүгү жана тапшырманы туура аткаргандыгынан улам топтогон упайлардын эсеби менен жеңүүчү аныкталат. 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында тыйын эңмей боюнча спорттук оюн алгачкы жолу киргизилип жатат. Буга чейинки мелдештерде кыргыздардын спортчулары башка мамлекетте өткөн спортчулардын аттарын минген болсо, бул жолу өздөрүнүкүн алып барууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Курама командадан жалпы болуп 3 спортчу тыйын эңмей боюнча сынакка катышат. Сынактар 11 августта башталмакчы. Тыйын эңмей оюнунда улуттук курама топтун негизги атаандаштары казактар. Аларда теңгейлүү деп аталып, байыртан бери ойнолуп келе жаткан ат оюндарынын катарына кирет. Андан сырткары Түркия, Монголия, Алтайдан келчү мыкты тыйын эңген чавандестер бар. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 7-синен 13-сентябрга чейин Астана шаарынын 6 спорттук аянтында өткөрүлөт. Ага 89 мамлекеттен 3000ге жакын спортчу катышат. Элиза Нурматова, Чыңгыз Жумагулов, Фалато 24.